Кыргызстандын Акшыдагы элчилиги Кыргызстандын маданий күндөрүн уюштурду. Иш-чарага Вашингтондагы мамлекеттик департаменттин, Ак үйдүн, дипломатиялык өкүлчүлүктүн өкүлдөрү, АКШ жарандары менен кошо штатта жашап, эмгектенип жаткан кыргыздар да катышты. Келген конокторго элчи Кыргызстандын бай тарыхын, маданиятын, туристтик жана инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн айтып берди. Кечени көркүнө Кыргыз Республикасынын эл артисти Бакыт Шатенов баштаган маданият өкүлдөрүнүн ыр күйүүсү чыгарды. Калганы болсо баары бир биякта кыргыздарда. Анан кыргыздарга концерт бербесек, мындан тышкары дагы Нооруз айт болот, ар кандай мероприятиялар, жанагы эгемендүүлүк болот. Анан ошолорду ар дайым ошо катышып жүрөбүз эле. Өзүбүздүн атыбыздан, өнөрүбүз үчүн болгон айдан эле өзүбүз каякта кимге ойноп беребиз? Өзүбүздүн кыргыздарга ойноп беребиз. Ошондуктан жашасын Кыргызстан. Улуттук бийди ийнине жеткире бийлеген Зейнеп Муратбекова. Ал 10 жылдан ашык убакыттан бери АКШ-да жашап, программист болуп эмгектенет. Маданий иш-чараларда бийлеп, өз өлкөсүнүн маданиятын чет жерде таанытууга салым кошоорун айтат. Дайыма майрамдарда чыгарып турушат. Бул жака келгенден бери профессионально бийлеген жокмун. Муну постоянно практика кылып туруш керек. Бирок мага мындай запростор келгенде алдын ала айтышат, анан ошондон мен даярданып баштайм. Элчи Бакыт Аманбаевдин айтуусунда көктөм майрамын борбор Азия мамлекеттери чогулуп белгилөө пландалган. Бирок Рамазан айына дал келгенине байланыштуу коңшу өлкөлөрдүн дипломатиялык өкүлчүлүктөрү майрамды кийинкиге калтырышкан. Кыргызстандын элчилиги болсо өз алдынча элчиликте коноктурду тосуп, өлкөнүн тарыхы, маданияты, туристтик мүмкүнчүлүктөрүн америкалыктарга көрсөтүп берүүнү туура көргөн. Бул абдан маанилүү нерсе, себеби саясий мамиле өзүнчө ошол эле мезгилде элдердин ортосундагы мамиле, карапайым элдердин ортосундагы мамиле, маданий карым катнаш бул өзүнчө. Бул маданий карым катнаш бул түбөлүктүү нерсе. Саясат өзгөрүлө бериши мүмкүн, саясаттын башында келгендер өзгөрүшү мүмкүн, бирок эл өзгөрбөйт, маданият өзгөрбөйт, тарых өзгөрбөйт. Ошондуктан бул абдан маанилүү нерсе. Ошондуктан мен бул жака сунуш кылып атам. Американын баардык штаттарында Кыргызстандын маданийин күнүн өткөрөбүз деп. Буюрса алдагы алдыда турат, андагы өткөрөбүз биз. Иш чарада Кыргызстандын туристтик мүмкүнчүлүктөрүн көрсөткөн сүрөт көргөзмө да уюштурулду. Айжамал Олжубай кызы, Бурлайбек Сурманкулова, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24, АКШ, Вашингтон шаары.